Мэрим Молдалиева ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабай чоң максаттарды алдыга койгон. Коомдун активдүүлүгүнө жана өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошом деп жогорку билим алып юрист кесибине ээ болгон. Топтогон тажрыйбасынын арты менен эми минтип жергиликтүү кеңештин депутаты болуп шайланып гана тим болбой кеңештин төрайымдыгына тандалды. Өзөрлүгүн жөнүн бошотара албай эл менен аралашып, билген нерсени бөлүшүп, мындай патриотмун да өзүмчү. Элдер ошого ишеним артып, коррупциядан тажагандар, туугандыктан тажагандар жана мыйзам бар, бирок иштебеген мыйзамдан тажаган адамдар уже жаш, билимдүү, тажрыйбалуу, тартынбаган таймабыз бар. Биздин азыр жашпыз да, жаштыгыбызды да колдодуго дейм да. Анан бул жерде эң негизгиси аялдардын баягы тилектештиги болду да. Көбүнчө аялдар берүүбүздү колдошту да. Бул жолку жергиликтүү кеңештерге шайлоодо мээрим сыяктуу талапкер айымдардын саны өтө көп болду. Жергиликтүү кеңештерде аялдарга 30% квота берген мыйзам кабыл алынгандан бери шайлоодо биринчи жолу гендердик теңдик сакталды. 420 айылдык кеңештеги 2273 шайлоо тилкенин 28-инде гана аял талапкер болгон жок. 11 апрель өткөн жергиликтүү кеңештерге шайлоого 5300 ашык аял талапкерлигин койгон. Шайлоого барганга чейин бизде мындай тоскоолдуктар болду. Эми аял үйдө эле отуруш керек, бала багыш керек, анан көп эле эркектер аялдарды шайлабайт, колдобойт деген ушундай тоскоолдуктар болду. Анан мен ушул тренингдерге катыштым. Оон женщины аялдар центр поддержки женщин ошолордо мен анан самооценкам жогорулады. Мен өзүмө көбүрөөк ишени баштап анан кое берейинчи деп коюп ошол элдин ишенимине арызып депутат болдум. Аялдар Кыргызстанда калктын 52% ашык болгонуна карабастан айыл кеңештеринде алар 9% айланасында гана болчу. Быйыл 30% квота бул маселени чечүүдө жакшы механизм болуп берди. Бул жалпы көрсөткүчтүн 1% ашыгын түзөт. Айта кетсек, иш чаранын уюштуруучуларынын баамында ишкерликте жана саясатта аялдардын жигердүүлүгүнүн өсүшү байкалып жатат. Бизде ошол аялдардын потенциалын көтөрүү боюнча, ошол аялдарды талапкер катары дайындоо боюнча тренингдерди өткөзүштү. Аялдар ал тренингдин алкагында аялдар болсо, ошол мыйзамдар менен таанышышты, эл аралык жана жергиликтүү мыйзамдар менен, шайлоо мыйзамдар менен жана гендердик мыйзамдар менен, андан тышкары ошол өздөрүнүн программасын кантип жазыш керек, эл астында кантип чыгып сүйлөш керек жана ошол массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен кандай иштешиш керек, ошо жөнүндө алар маалымат алышты. Жергиликтүү кеңештерге шайлоонун жыйынтыгы менен Кыргызстан аялдардын укуктары маселесиндеги жетишкендиктери боюнча эл аралык картага түштү. Мындай алдыңкы көрсөткүчтү багындырган Борбор Азиядагы азырынча жалгыз өлкө Кыргызстан. Демек, бул өлкөнүн түрдүү тармактардагы көйгөйлөргө карабай бардык саясий жана экономикалык маселелердин өзөгү болгон жакырчылык, зордук, зомбулук, теңсиздик маселелерин өтө тездик менен чечүүгө реалдуу мүмкүнчүлүк бар экендигин билдирет. Эми алдыда 5 жыл турат, көп иштер жасалат. Азыр башынан даярдап атабыз, буга чейин да даярдаганбыз. Ушул айымдардан келечектеги премьер-министр, келечектеги вице-премьер-министр, келечектеги мэр ошолор чыгат деп мен толук ишенем. Себеп дегенде айылдын жумушу өтө оор. Жогорку кеңештин депутатынын жумушунан дагы өтө оор болушу мүмкүн да. Ошол айылда болуп жаткан айыл өкмөт менен чогуу, акимчилик менен чогуу, жергиликтүү өз алдынча башкаруу бийлиги менен чогуу көп жумуштарды аткарыш керек. Ресурстарды, инвестицияларды айылга тартып келиш керек. Кыргызстандын шайлоо тутуму 2015 жылдан бери реформалаштыруу жана демократташтыруу процессинде реформалардын алкагында аялдардын шайлоо процесстерине шайлоочу катары дагы талапкер катары дагы активдүү катышуусун камсыздоо өтө маанилүү болду. Ушуга байланыштуу 2018 жылы кабыл алынган шайлоо мыйзамдарын өркүндөтүү стратегиясы, башкача айтканда аялдардын активдүү жана пассивдүү шайлоо укуктарын толук ишке ашыруу стратегиялык максат катары киргизилген. Айжана Молдошова, Азамат Кыдыртоктоев, Алатоо 24.